Помидордон жогорку сапаттуу түшүм алгыңыз келеби? Анда биздин текшерилген гибриддер менен таанышыңыз. Биринчиси — Сатива, орто мөөнөттө бышкан, ачык талаа үчүн ыңгайлуу гибрид. Мөмөлөрү тоголок, кызыл түстө, орточо салмакта, 180-210 грамм. Сырткы көрүнүшү кооз, свежий, жегенге жана ташууга ыңгайлуу. Түшүмдүүлүгү абдан жакшы, 1 гектардан 50-75 тоннага чейин алсаңыз болот. Фузариоз, альтернариоз, томат мозаика вирустарына туруктуу. Экинчи — Амапола F1 гибриди, орто бышуучу, түшүмдүүлүгү жакшы. Мөмөлөрүнүн салмагы 180-210 грамм, түсү кычкыл кызыл, сактоого да, ташууга да ылайыктуу. Түшүмдүүлүгү сонун, гектарына 50-80 тоннага чейин алса болот. Жакшы байлайт, жарылып кетпейт, теплицага да, ачык талаага да ылайыктуу. Эки гибрид тең ишенимдүү, сапаттуу жана суроо талапка ээ. Үрөндөрдү биздин агромагазинден жана өнөктөштөрүбүздөн алсаңыздар болот. Суроолоруңуздар болсо жана заказ берсеңиздер, көрсөтүлгөн номерлерге кайрылыңыздар.